Кудайга тобо дейли туугандар. 5 миллиардтап акча жеген Акаев менен Бакиевден кийин оңолобузбу дедик. Отунбаева келди. Оңкосунан түшүп калган өлкөнүн башынан жөлөп өйдө тургузду. 5 сом жеген жок. Оңбойбузго, ошого карабай Отунбаева тууралуу оңду солду кеп айтканга үлгүрдүк. Отунбаевадан кийин Алмазбек Атамбаев келди. Акаевди туурап, Бакиевди туурап үй бүлөсүн бийликке аралаштырбады. Сүйлөгөндөр 25 жылдан бери тынбай сүйлөп жатат. Атамбаев унчукпай иштеп жатат. Түндүк түштүк жаңы жолун салууда. Коңшулардын көзүн каратып жалдыратпайын деп датка кемин подстанциясын куруп чыкты. Исламжан аке газ бериң деп акчабызды ала чуркабай калдык. Мен айрыкча Атабейиттеги шейит кеткен балдардын арбагына Куран окуганы баргандагы аза күтүп турган Алмастын көзүн көрүп туруп жүрөгүм титиреп кетет. Кырчынында курман болгондорго мынчалык күйүп турганы, мынчалык сыздап турганы чындап кайгырган адамдарга гана билинет. Ага болбой эле күлтүгү жок сөздөрдү күн сайын төгүп келатабыз. Кыргыз тилин орус мектептерден алып салган, квартираларды жалаң орустарга берген, баланчаларды куугун туктаган деген сөздөр айтыла калууда. Бир аз акыл чайкасак, Усубалиев Кремлдеги бийликтин Кыргызстандагы бийлигинин гана кишиси болгон. Москва кандай буйрук берсе, аны кыңк этпей аткаруу ал кызмат кылган доордун айныгыс мыйзамы болчу. Аны аткарбай койсоң баш шалгам үзүлгөндөй үзүлүп кетерин бүгүн аны андай эле, мындай эле деген туугандарыбыз эң сонун билет. Бирок айткылары келбейт. Усубалиев ошол кылычынан кан тамган доордо ал тургай өзүнүн чоң атасы болгон Калыгулду, Арстанбек менен Молдо кылычты коргоп кала алган эмес. Самаганов, Балтин, Нуров дегендер жогорудагы 3 акынды реакциячыл акындар деп атап, кыргыз элин зыяндуу ырлары менен бузуп жатат. Булардын ичиндеги реакциячыл акын Калыгулдун небереси Турдакун Усубалиев КПСС БКнын аппаратын диштейт деп Кремлге тоголок арыз жазышкан. Бул бузуклардын тобу Калыгул олуя баштаган акындарыбызды окуу жайларында окутуудан алдыртып салгандан кийин реакциячыл эпос деп Манаска асылышып, Манастын түбүнө жете жаздап барып токтогон. Кыргыз эли аз эл. Аз элди бузуп алышта, аз элди оңоп алышта оңой болот. Аз элден жакшылар аз чыгат. Башка элдер жакшыларын бербейт. Жакшыларын берген күндө да ал биз үчүн жанын сайып иштеп бербейт. Бизди бир кезде Якут да, орус да башкарган. Бирок алардын бири да Ыразаков, Масалиев, Усубалиев боло алышкан эмес. Султан сөөгүн кордобойт деген сөз бар. Колду бар уулдарыбызды кор кылбайлы, доско таба, душманга күлкү болбойлу кыргыздар. Раматылык Табылдегенбердиев мен таштан, кумдан, жыгаштан роман жаздым деген эле. Ошол сыяктуу Турдакун Усубалиев да өз романын завод, фабрикалар, театрлар, комбинаттар, гидроэлектростанциялар, мрамор тамдар, көп сандаган көпүрөлөр, жолдор менен жазып кетти. Кезинде Россиянын императору Екатерина II, француз философу жана жазуучу Кечил аял жана Рамонун жээн аттуу романдарынын автору Дени Дидрого жолдогон катында сиз тарыхты кийин баары бир өчүп жок боло турган кагазга жазсаңыз, мен бечара императрица тарыхты бөтөнчө сескич жана оорукчал адамдардын жон терисине жаздым дегенин да эстей жүргөнүбүз оң. Бүгүн эми Усубалиевдин жаны биз билбеген бийикке учуп, балким көк теңирдеги жылдыздар менен оталышып кеткен чыгар. Усубалиевди адеп бу деп сурай турган, аны кандай адам болду эле деп сынай турган биз эмес. Анын эмне кылганын тияктан эми Кудай өзү сурап алат. Элибиз көз өтүп кеткен кишиге эч качан жаман айткан эмес. Ушул улуу касиетибизди бузгусу келгендерди, ата бабаларыбыздын асыл наркын, аруу салтын, батыштын баалуулуктары демиш болуп, ала темгил кеп сөзүн кепин кылып жүргөндөрдү али сөөгүңүз муздай электе кечирип кетиңиз Турдакун Усубалиевич. Кыргыздын бир чоң улуу дүйнө салды, бирок Усубалиевдин доору Кыргызстандын тарыхында алтын тамгалар менен жазылып калаары, айтылып калаары турган иш. Жаткан жериңиз жайлуу, топурагыңыз торко болсун. Мындан аркы кыргыз жетекчилеринин эң эле жаман дегени сиздей болсун. Кошуңуз. Күчүк. Бул идеяны мага театрдын жана кинонун актёру, Кыргыз Республикасынын Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктарды ыйгаруу комитетинин төрагасы, кыргыз эл артисти Акылбек Абдыкалыков айтып берген эле. Ошонун идеясы боюнча жазылган.
Айылдын айдоо таласындагы бетон ноо чыгыштан батышты көздөй созулуп жатат. Кишилер суу жогунда каалаган жеринен аттап буттап өтө берип, суу келгенден баштап жол бойлоп олтуруп четиндеги арта салынган темир көпүрө аркылуу каттап калат. Илгери жүзүм плантациясы болсо, азыр бир тууган байдунгандар менчиктеп алып, пияз, чеснок эгип, биягы Казакстан, тиягы Сибирге чейин сатып пайдасын көрүп келаткан бул Кудайдын мээри түшкөн Сары Өзөн чүй деген аты бар керемет өрөөндүн жастан күскө дейре белин жерден албай, бир аз тыйын тыпыр таап, жалданма малай болуп мандикердик кылып иштеп турчу кыргыздардын жери. Алажон аман эсен тууп алганы менен 6 күчүгүнүн 3-өөн ажалдан сактап кала албады. Бүгүн да шимшилеп көчөнүн арка үйүсүндөгү таштанды челекке келип, тумшугуна илинген бирдемелер менен өзөк жалгады. Ишталган балыктын башы чыгып турган желин баштыкты жерге сүйрөп түшүп, кылканына карабай аптыга сугунуп, азуусуна салып, рахаттана чайнады. Так ушул маалда муштумдай таш кулак түбүнөн зуулдап өтүп темир челекке согулду. Аз эле жерден тийбей калды. Тийсе соо коймок эмес. Мындайдын далайын көргөн Алажон оң тарапка будалана ыргып, артын жалт карады. Караса өзүнөн 2 эсе чоң чаар баштык көтөргөн, кара шалтак сөөмөйү менен бармагын кыпчуур кылып, бир жак таноосунун жүнүн жулгулап, башына өңөчкөн калпак кийген кыргыз бомуш таштанды челекти көздөй тарпып келаткан экен. Кыргыз 20 жылдан бери ушул таштанды челектин кожоюну. Эч нерсе жасагысы келбеген жалкоолугу менен ичкилиги бир кезде иленчил жаш Ала тоо деген кесип журналдарга жарыяланып, ошонусуна көп анда санда ыр жаса калма жылаңач кыялы түбүнө жетип, акыры аны ушундай жанга айландырып тынган. Келип эле чаар баштыгын кое салып, челектин ичин үңүп белине чейин кирип кетти. Алажон Кудайдан үмүтүн үзбөй 3 күндөн бери бетон ноонун түбүндөгү жолго келет. 3 күндөн бери жолу боло элек. Бул иретта таң супа салганга чейин үлгүрүп калганга аябай жанталашты. Көзүн жаңыдан ачкан күчүктөрүнүн улам бирин желкиден тиштеп келип, 1 чакырым жердеги арыктын жанына жеткирип, кайра салып уруп экинчисин, анан 3-үчүсүн тиштеп келгенче эле жерге жарык кирип кетти. Ак шыйрагын көпүрөдөн биринчи алып өтүп, жол боюндагы чөптүн арасына таштай салып кайра жөнөдү. Агаласы менен караласын кабаттап тиштеп келип, ак шыйрактын жанына койду. Тумшугун созуп жиберип жыт искеп, кулактарын тикчитип жан жагын тыңшады. Анан бир капталына кыңайып жата кетти. Эми киши кара өтөлекте күчүктөрүн жакшылап эмизип алышы керек. Ээси таштап салып көчүп кеткен күндөн бери жарытылуу наар ала элек, эмчегинен балдарын тойгузгудай сүт чыгаар бекен. Күчүктөр бирин-бири тепсеп, энесинин боорун көздөй тырмышып, өрүктүн кагындай чүрүшүп, карарып катып куурап бараткан үрпүктөрүнүн улам бирин жанталашып соруп кирди. Соргон сайын сүт чыкмак тургай кан аралаш ириң чыгып, жагымсыз даамдан оозторун ала качып, баштарын чулгуп, ыйлап ыңшып, энесинин боорунан томолонуп кетип, кайра жабышып, кайра түрткүлөп, дарт жалган эмчектерди кайра-кайра жалмалап, таңдайына сала коюп чойгулап, ыс-пыс түшүп атты. Алажондун болгон 8 эмчегинин 7-өөнү таш кесек алып кетип, бирөө гана соо калган эле. Эми ал жападан жалгыз эмчегин адегенде ак шыйрагына, анан агаласы менен көгаласына улам кезек менен эмискен көттү. Өз жатынынан чыккан мына ушул кара чечекейлердин мындан аркы тагдыры кандай болор экен? Бүгүн ал бүтүндөй жанын таштап, сүт чыкпай калганына карабастан мээнип мекчип, акыркы жолу эмизип жатты. Жакшит өлүгүн көрсөтпөй болуп, эртең Алажон бул дүйнө менен кош айтышат. Эми анын жан асманга учуп, балким ал кийинки жашоосуна наристе бала же балык болуп, же аркы терке өткөндөрдүн ысыкта чаңкоосун кандырып турган булак болуп келерин эч ким ойлогон жок. Бул ит чынында эле мурунку бир жашоосунда жанагы бомуш кыргыздын чоң энеси болгонун, дүйнөдөгү жан бүткөндүн баары жашоого улам бири менен бири алмашып келип кетип турарын, бир жашоосунда ал байлык менен бийликтин кумарынан көз ачылбай, көр дүйнөгө көмүлүп жашаган байдын же хандын жаны болсо, бир жашоосунда азып тоскон кайырчынын же азаптуу оорудан башарылбай өткөн бечаранын жаны болгонун. Жан деген ушинтип бир жашоодо гүлгө айланса, бир жашоодо күлгө айланып, бир жашоодо түрлөнгөн төрүгө айланса, бир жашоодо түбү жок көрүгө айланып, бирде итке айланса, бирде кушка айланып асмандап сызаарын. Эгер жан деген улам биринен бирине оошуп, ушинтип түбөлүк айланып турарын билгенде, Кудай алдында эч кимге кыянаттык кылбай,
Эч кимге көрөлбастык кылбай, эч кимди тебелеп тепсебей, эч кимдин канын ичип жанын кыйбай, бирин-бири сыйлап жашап, бирин-бири урматтап жашап, бирин-бири түшүнүп жашап, аяп жашап өтүшмөгүн ит дагы, бомуш дагы дегеле бул дүйнөдөгү жан бүткөндүн баары билген жок. Алажон алыстан чыккан табышты угаары менен үрпүн тиштеп алып кое бербей, эмчегине жабышып, буту колуна чалынып, жыгылып кооп сүйрөлүп келаткан күчүктөрүн шашып калтырып, өзү арыктын аркы өйүсүнө секирип түшүп бөгүдү. Эми буюрса бул жолдон кеч күйгүнгө чейин киши үзүлбөйт. Кеч күйгүнгө чейин ал дагы бул жерден кетпейт. Кеч күйгүнгө чейин автобустан түшкөндүн баары ушул жол менен өтөт. Келаткан кыз көкүлү чекесине төгүлгөн бийке чекен кыңылдап ырдап келатып, күтүүсүз жерден жолдо жаткан күчүктөргө таңыркап, кызыгып карады. Ол турагалы үчөөнүн ортосундагы эки бөйрөгү аппак болгонун колуна ала коюп, жонунан сылады. Күчүк эмчек издегилеп кичинекей тили менен кыздын юбкасынан чыгып турган тизесин жалмалап жиберди. Кыз кытылдап күлүп жиберип жерге кое койду. Кылчак каранып кайрадан кыңылдап ырдап кетип баратты. Сакал мурутун буурул чалган киши өтүп кайрылды. Энеси жокпу деген саба дегенде эки жакка абай салды. Анан эңкейип күчүктөрдүн улам биринин куйругунан өдө көтөрүп, аяк биягын көпкө карап туруп, алсамбы, албасамбы деп бир топко ойлонду да жолуна түштү. Сумка сынган бала келип токтоду. Күчүктөрдүн улам бирин кармалап көпкө айланды. Анан биринен бири татынакай күчүктөрдүн ичинен бири кулагы ак, бири кулагы кара күчүктү китеп сумкасына салган бойдон дыр койду. Кубанычы койнуна батпай чуркап бараткан баланын бултаңдаган сумкасы жамбашын чапкылап барат. Алажон күчүктөрүнүн жанына токтой калган ар бир кишинин кыбыр эткенинен бери жастым кетирбей байкап, багып, көздөрүн жалжылдатып карап жатты. Эгер ага адамдыкындай тил бүткөндө, Кудай кудуретиңден кагылайын, мына бул арык терки өтүп жаткан адам баласынын жүрөгүнө мээр төгөгөр, жүрөгүнө бооркердиктин нурун себөгөр, көөдөнүндөгү көзүн ача көр, көкүрөгүндөгү отун жага көр. Кудай айланайын, башынан адам баласына таандык айкөлдүктү, камкордукту, курту болобу, кушу болобу, ити болобу, бити болобу, жер үстүндөгү жан жаныбарлардын баарына жалгыз гана адам баласы ийдик кылаарын, жалгыз гана адам баласы жоопкер болоорун эсине сала көр. Кудай бизөңдүү жан жаныбарлардын баарын адам баласы үчүн тартуу кылганын, баарын адам баласы коргоп, баарын адам баласы сактап жүрсүн деп жаратканын, өзү ит болгон менен адам ата менен обо энебей иштен кубаланып чыккан күндөн тартып такай алардын жанында чогуу болгонун, ошондон бери эле ал адам баласынын оту менен кирип, күлү менен чыгып келатканын эсине сала көр. Башына аламат түшкөндө адамдар бирин-бири сатып кеткенге жөндөмдүү болсо да, таптакыр сатпаган жападан жалгыз жакын досу ити болгонун, ага жооп кылып адам баласы да бир убакта эч качан итин журтка таштабаганын, таштабашы керектигин эсине сала көр. Кудай кудуретиңден айланайын, күчүктөрүмдү үйүнө алдыртып кете көр. Ушунча адамдан күчүк багып ала турган жок дегенде бир киши таба көр. Эмчегим соо болгондо жете өлүп жерде калсам да өзүм эле багып албайт белем. Бага албай калганыман, эмчегимди таш кесек алып кетип сүт чыкпай калганынан, эми өзүм да куурап өлөрүмө саналуу сааттар калганынан улам ушинтип мусафир болуп, адам баласынын алдында ушинтип жалдырап турбайынбы айланайындар. Жер үстүндө жашагандардын баарынын акыры бир күн жалдырай турган күнү келет. О адамдар, курт кумурскадан тартып кутурган жандарга чейин бооркер боло көргүлө деп айтат беле. Ким билет. Күн уясына батып бараткан маалда баягы таштанды челектин кожоюну, Алажондун кайсыл бир өткөн жашоодогу чоң апасынын баласы, Алажондун азыркы кездеги эски таанышы, башына орою кеткен кыргыз калпак кийген, күнгө эмес таштандынын жыты менен аракка күйгөн бети килкилдеп, бетиндеги жол буруштары ирин кара болгуча карарып кеткен, өзүнөн экесе чоң чаар башты көтөрүнгөн бомуш чөпкөр олуп, кыңылдап, эмчек истеп жүргөн эки күчүктү көрөрү менен ойлонбой туруп баштыгын салды да, күн баткан жактагы жалгыз бакты көздөй култуңдап, сүйүнүп кетип баратты. Бир аздан кийин ошол бактан куйкум жыттанган жеңдей түтүн көккө созулонду. Баш.
Илгери мен да жалбырактай жупчука көлөмү бир басма табакка жетип жетпеген китеп чыгаргам. Ошол китебим башы жок чыккан. А кезде баш сөз жазып бер дегенди ойломок тургай, башыбызды ойлой турган заман эмес эле. Анткени биздин башыбызды жазуучулар союзунун башын мамлекетти башкаргандардын башы башкарып турчу. Ушундан улам улуу акын баса анын улуулугун бизге кемитпей жеткирген Аман Токтогулов агабызга миң мертебе рахмат. Дагыстандын атактуу уулу Разыл Гамзатовдун баш тууралуу айтканын эсиме түштү. Мергенчилерден качкан карышкыр үңкүргө кирип кетет. Үчөө үңкүрдүн оозуна келип далайга дейре күтүшсө да чыкпайт. Анан бири чыдабай кетип карышкырды сүйрөп чыкмакчы болуп башын ийинге салып жиберет. Калган экөө качан сүйрөп чыгат деп күтүп олтура берет. Кирип кеткен тигиниси же башын тартып албайт, же ары кирип кетпейт. Акыры тажаган экөө тартып алышса, башы жок. Эй, жана ийинге башын тыккан маалда мунун башы бар беле дешип, бирин-бири карайт. Бир айтат, башы бар болуш керек эле деп. Бир айтат, башы бияка келатканда эле жок болчу деп. Экөө талашып тартышып олтуруп, башы бар же жок экенин айылга барып тактамакчы болуп, элге болгонун болгондой айтып беришет. Бирок сакал ошондо карышкырдын артынан кирип үңкүргө башын салып бергенине караганда мунун башы тээ илгери эле туулгандан бери эле жок болсо керек дейт. Анан аялынан сурайлычы деп жесирине келишсе, эримдин башы бар жогун мен кайдан билем? Билгеним ушул жылык эле жаңы бапак тиктирип басып жүрчү дептир. Ошон үчүн ат башыдан атайлап баш сөз жазып бериңиз деп мага келген Кубан, иним, сагайтарым, башыңа калпакты эл тааныган мен кийгиземби? Же тааныбаган бирөө кийгизеби? Ким кийгизсе да баары бир кеп ким кийгизгенинде эмес, кеп калпак кие турган ырыларыңдын башында башы барбы жокпу? Болсо ал башта бирдеме барбы жокпу? Эл баалап эл чечет. Балким мен айылдаштык кылып, көңүлүң оорубасын деп алдап коюшум мүмкүн. Бирок элди эч ким эч качан алдай алган эмес дедим. Дагы айтайын, поэзия деген акылга эмес сезимге таандык нерсе. Пушкин 38, Маяковский 37, Алыкул 35, Есенин 30, Лермонтов 27 жашында дүйнө менен кош айтышкан. Бул дөшалардын баары жазчу чыгармаларынын баарын ушул жашында жазып бүтүп, калган өмүрлөрүн Кудайга тапшырган. Алардын андан узак жашаганынын өзү эле өз доору үчүн артыкбаш адабият үчүн кыянаттык болмок. Алар андан ары жашаганда ага чейинки жазгандарындай балким жаза алмак эмес. Кудай ушуну билген. Ошон үчүн ал генийлердин генийлигин өз маалында сактап калып, эң туура кылган. Ошондуктан поэзиядагы өмүр өтө кыска болоорун, ал канчалык кыска болсо ошончолук жакшы болоорун сен түшүнүүгө тийиссиң, Кубан. Биз көбүбүз эбак өлгөнүбүздү билбей эле жаза берчү болдук. Биздин качан өлөрүбүздү Кудайдан башка эч ким билбейт. Бирок ырыларыбыздын эбак өлгөнүн, ал ырыларыбыз эми бизди эч качан тирилип ыр болуп бербей турганын Кудайдан мурда өзүбүз билишибиз керек. Сендеги эң чоң кемчилик сөз менен иштегенди билбейсиң. Поэзия деген кара сөз эмес, чөптүн ичинде беденин түрү болоорун билесиңби? Козуга бедени чөбүн эмес, бүрүнөн салып кой дечиле го биздин айылда. Ошол сыяктуу сөздүн да бүрү болот. Элестүү айтканда проза жалаң чөптөн турса, поэзия ошол чөптүн бүрүнөн турат. Анын үстүнө поэзияны баары эле түшүнө бербейт. Поэзия деген ошондой оңой олтоң менен түшүнүлбөй турган, бирок окуганда сезимиңди жыргатып турган касиети бар ыйык нерсе. Сиздер, урматтуу радио угуучулар, Кыргыз Республикасынын эл акыны, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты Шайлообек Дүйшеевдин Агындылар аттуу китебинен автордун көркөм окуусунда улантып уктуңуздар.